1988-жылкы уул келиндериңиздер уюштурушту. Андыктан аларга да бир кол чаап коелу. Мына бул жакта кулисанын артында абдан толкунданып, сиздерди күтүп турушат. Келиңиздер, урматтуу меймандар. Элибизде айтат экен: «Кул жеймин дейт куйрукту, Кудай билет буйрукту», — дейт. Бүгүн жалпыбыз бул жерде мына ийгилик жараткан инсандардын белектерине, билеттерине күбө болобуз. Андыктан мынакей бүгүнкү жакшылыгыбызды баардыгы уюштурушкан 1988-жылкыларга мен кезекти берейин. Шаңдуу бир кол чабуулар болсун. Ай, эмне деген кооздук! Балалыкты, балаты турат эскерип, алтын күндөр артта калган кездери аппак кардай жашоом жарык болсун деп майрамдайбыз жаңы жылдык кечени. Ай, Аяз кыз. Ой, салам, кандайсың? Ден соолуктарың жакшыбы? Жакшы, ден соолук жакшы. Бирок ден соолукту ковидтен бери көрө элекмин, чын айтсам. А сен билесиңби, ден соолуктун күлкү, ден соолуктун мүлкү демекчи, биз Аяз атам экөөбүз айылдыктардын маанайын көтөрүү үчүн жаңы жылдык майрам алып келдик. Аяз атам кана? Аяз атабыз ошол таможнядан бир аз кыйналып, чыга албай кармалып турат. А эмнеге? Билбейм, кредити просрочкада окшойт да. Аяз ата да кредит алабы? Эми Аяз атага да быйыл кыйын болду. Монча белектин баары кайдан дейсиң? Тамашалайм, Аяз атам да келип калды. Аяз ата, келатасызбы? Саламатсыңарбы, кыздарым! Мени да көпкө күтүп калдыңарбы? Кандайсыңар, Аяз ата? Жакшы жетип алдыңызбы? Жеткенин жеттим. Айылыңарга келсем, кар да жок. Фуралар жүдөттү, жеңил машиналар жүдөттү, очередь бербейт экен. А фуралар эмнеге турат? Алар деген Казакстандан нелегальный бензин, товар ташып жүрүшөт. Аяз ата, курбу кызымдын маанайысыз, андан көрө айылдыктардын маанайын көтөрүп, майрамды баштайлыбы? Майрамды баштачу достор кайда? Эч ким Ой. көрүнбөйт го. Менин досторум аябай даярданып алып, ачык көйнөктөрүн кийип алып, ГСМдин пассаттарындай эле тизилип турушат го. Чакырайынбы? Албетте, балдар жок, жаңы жылдык маанай кайда? Астыңыздарда 88-жылдын мырзалары. Дүркүрөгөн кол чабуулар болсун! Жылдар учат куштай учуп, жаштык кайра кайтпайт дейт. Бирок бүгүн жүрөк дагы ошол күндөй жаркырайт. 88-дин жигиттери жайнап кайра чогулдук. Айыл деген ыйык жерге жылдыз болуп кагылдык. Кара колдор турабыз. Эй, биз 88дер, жаштыктын шамы, жаңы жыл башталсын, кубаныч таңы. Айылда бал маскарад, сүйүүдөн кыйкырганын, эски жыл өтсө дагы өчпөс биздин күн. Дүркүрөгөн кол чабуулар болсун! Уюткулуу улуу эл, улап келген салты бар, улууларды урматтап учурашкан аркы бар, саламдашып алалы, самап келген жалпы бар. Жаңы жылды баштайлы, колду чапкан шарты бар. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, ак элечек кийген апалар, ак калпак кийген аталар, агалар, инилер, жеңелер, жалпы айылдаштар! Бүгүн жаңы жылдык бал маскарадка кош келдиңиздер. Баардыгыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Жаңы жыл жакшылыктардын, ийгиликтердин жылы болсун, жагымдуу, көзөмөлдөргө бай жылдардан болсун. Бүгүнкү күн ажайып.